Бишкекте маршруттук такси айдоочуларынын иш таштоосу бүгүн да уланууда. Бишкек мэриясы жүргүнчү ташуучулар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканын билдиришти. Алардын айрымдары ишке чыгууга макул болсо, кээ бири жол кире көтөрүлмөйүнчө каттамга чыкпай турганын айтып жатышыптыр. Мэрия болсо кечээ фирма жетекчилери менен жолукканда тариф маселеси сентябрь айында шаардык кеңештин жыйынында каралып чечилет деп убада бергенин билдиришти. Алар айдоочулар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышыптыр. Кечээ Бишкекте бардык маршруттук таксилердин айдоочулары иш таштап, линияга автобус, троллейбустар гана катты. Ал арада башкалаарда жарандар жолдон ала кет флешмобун баштап айдоочуларды жолдо калган атуулдарды ала кетүүгө үндөп жатат. Шаардагы райондордун акимчиликтери акысыз транспорт уюштуруп, жаңы конуш микрорайондордун тургундарын ташууда. Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын билдирүүсүнө караганда, учурда 42 жеке маршруттук компания кызмат көрсөтүп, 1,5 миңден ашык маршруттук такси бар. Ал арада Бишкек мэриясы маршрутканын айдоочулары иш таштоосун улантканына байланыштуу таксисттерге кайрылып, кырдаалдан пайдаланбоого чакырды. Урматтуу такси кызматынын ээлери, жетекчилери жана жүргүнчү ташуу менен жекече алектенген жарандар, мэрия кызмат акыңарды жогорулатпоону өтүнөт деп айтылат маалыматта. Биз шаардыктарды калаа боюнча акысыз ташууну уюштурдук. Автобустар жана троллейбустар күчөтүлгөн режимде иштеп жатышат. Сиздерди түшүнүү менен мамиле жасоону суранабыз. Айдоочулар, кыйын кырдаалдан пайдаланбаңыздар. Жүргүнчүлөр сиздерге ыраазы болот деп билдирди мэрия. Кечээден бери такси фирмалары бааларын өтө кымбаттатып алганы белгилүү болуп, ал көпчүлүк арасында нааразычылыктарды жаратууда. Сапат эл аралык мектебинин негиздөөчүсү жана президенти Орхан Инандынын иши боюнча күбөлөр жана көрүшү мүмкүн делген адамдар суралууда. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси Азамат Ногойбаев аталган окуу жайдын мугалимдерин, окуучулардын ата-энелерин кабыл алып жатып билдирди. Айтымында учурда ыкчам издөө тобу күнү түнү дебей издөө иштерин жүргүзүп жатат. Ал арада кечээ Жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети коомдук ишмер Орхан Инандынын дайынсыз жоголушу боюнча чукул кайрылууну тиешелүү мамлекеттик органдарга жөнөттү. Анда чечилүү жактардан издөө иштерин күчөтүүнү жана кошумча күчтөрдү тартууну тапшырды. Эске салсак, Сапат эл аралык мектебинин негиздөөчүсү жана президенти Орхан Инанды 31 майдан 1 июнга караган түнү белгисиз адамдар тарабынан уурдалган. Ички иштер министрлиги бул факты боюнча адам уурдоо беренеси менен кылмыш иши козгогон. Президент Садыр Жапаров УКМК менен Ички иштер министрлигине Кыргызстандын жараны Орхан Инандыны издөө боюнча тергөө оперативдик иштерди күчөтүп, кошумча күчтөрдү тартууну тапшырган. Буга чейин Орхан Инандынын жубайы социалдык тармак аркылуу Кыргызстандын бийлигине элине кайрылып, жолдошун издөөгө көмөк көрсөтүүсүн суранып, эгер күйөөсү чет өлкөлөргө чыгарылып кетсе, өмүрүнө коркунуч тууларын билдирген. Теги түркиялык, бирок Кыргызстандын жарандыгын алган Орхан Инанды Кыргызстандагы 20 ашуун Сапат жеке лицейин, Ататүрк Алатоо университетин негиздеген. Ошондой эле учурда Орхан Инандынын дайын дареги тууралуу кандайдыр бир маалымат үчүн акчалай сыйлык да жарыяланды. Анда анонимдүүлүктө сактаалары белгиленди. Каражаттын суммасы берилген маалыматка жараша болот. Ал үчүн экрандагы номерлерге кайрыла аласыздар. Ал арада Орхан Инандыны таап эремдеп, анын тааныштарынан 50,000 доллар жана бир унаа алып алдап кеткен жаран кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык милиция башкармалыгы билдирди. Шаардык милициянын билдирүүсүнө караганда 2 июнда Түркиянын жараны өзүн УКМКнын кызматкери деп тааныштырган белгисиз жаранга чара көрүү үчүн арыз менен кайрылган. Орхан Инандыны табууга жардамдашууну убадалаган жаран 50,000 доллар жана Subaru Impreza унаасын алып дайынсыз кеткен. Аталган факты боюнча шаардык милиция алдамчылык беренеси менен кылмыш ишин козгоп, изи суу электе. 1994 жылы Ош областында туулган убактылуу иштебеген мурда соттолгон жаран кармалды. Тинтүү учурунда Subaru Impreza унаасы жана 50,000 доллар табылган. Мындан тышкары 6 огу менен травматикалык тапанчасы да болгон. Учурда тергөө иштери менен катар кармалган жарандын башка кылмыштарга катышы иликтенүүдө. Шаардык милиция жогорудагыдай учурлардан сак болууга чакырды. Өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курчуй баштады. Республикалык ыкчам штаб кечээден бери өлкөдө коронавирустан 9 адам көз жумганын билдирди. Анын 5 Бишкек шаарында болсо, 4 Бейтап Чүй областында. Ушуну менен коронавирустан көз жумгандардын жалпы саны 1830 жетти. Ал эми акыркы 1 сутка ичинде Кыргызстанда 371 кишиден коронавирус табылды. Алардын көпчүлүгү Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй областында. Муну менен пандемия башталгандан бери COVID-19 көрсөткүчү 105840 жетти. Учурда стационарларда 1700 чукул бейтап дарылануда, 100 жакын адамдын абалы оор деп бааланууда.
Бишкек шаарында бруцеллез илдетине чалдыккандардын саны өсүүдө. Бул тууралуу Борбор калаанын санитардык-эпидемиологиялык көзөмөл боюнча мамлекеттик борборунан кабарлашты. Мекеменин маалыматына караганда, былтыркы жылдын алгачкы 5 айында мындай диагноз 3 адамга коюлган болсо, быйыл ошондой эле мезгил аралыгында бул көрсөткүч 17'ni түзгөн. Ал бейтаптардын дээрлик көпчүлүгү сүттү колдон сатып алып ичип жүрүшкөнү. Бешөө шаурма, гамбургер сымал тест татымдарды жегени жана дагы бирөө мал багып жүрүп жуктуруп алганы белгилүү болду. Бруцеллез оорусу малдан адамга жугуп, нерв, жүрөк кан тамыр системасын жана сөөк муундарын жабыркатуучу жугуштуу оору. Бруцеллезду бруцелла бактериялары козгоп, ал сырткы чөйрөнүн терс таасирине туруктуу келет. Андыктан ал адам денесинде көпкө чейин калып калат. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын жарандыгына кабыл алуу жана жарандыгынан чыгаруу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Жарлыкка ылайык 242 киши Кыргызстандын жарандыгынан чыгарылса, 81 адам жарандыкка кабыл алынган. Ал арада президенттин администрациясынын жарандык боюнча комиссиясынын катчылыгы билдирүү таратып, анда Кыргызстандын жарандыгын алып берем деген алдамчылар көбөйдү. Андыктан сак болуңуздар деп белгиленген. Анда жарандык берүүгө байланыштуу маселелерде коррупциялык схемалар же коррупциялык көрүнүштөр боюнча фактылар болсо билдирип коюуну өтүнөт. Себеби акыркы учурларда жарандык берүү, жарандыкты калыбына келтирүү, КМШ өлкөлөрүнөн, алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдөн келгендерди туруктуу жашоо үчүн Кыргызстандын жарандыгына кабыл алууда ортомчулук менен алектенген жактар тарабынан коррупциялык көрүнүштөргө, алдоолорго кабылган жарандардан даттануулар түшүп жатыптыр. Кыргыз Республикасынын жарандыгын берүү Кыргыз Республикасынын конституциясына, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына, Кыргыз Республикасы катышуучу болуп эсептелип, белгиленген тартипте күчүнө кирген келишимдер менен макулдашууларга жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын мыйзамдары менен кабыл алынган ченемдик укуктук актыларга ылайык катуу көзөмөлдө жөнгө салынары белгиленет. Жалал Абад областынын казарман эли үчүн жаңы жумуш орундары ачылып, ишкерчиликтин ар кыл багытында иш жүргүзө турган мүмкүнчүлүктөр түзүлүүдө. Аймакта этти кайра иштетүүгө багытталган жаңы комплекс курулушу башталып, жана бетон чыгаруучу завод ишке кирди. Буларды Макмал Голд Компани ишканасы ишке ашырууда. Ал эми алтын өндүрүүчү заводдун өзүндө 500 жакын жергиликтүү тургун эмгектенет. Жумушчулар үчүн баардык шарттар түзүлүп, маянаалары убагында берилет, дейт компаниянын өкүлү. Жумушчулардын 99% жергиликтүү калыптан алынган. Жана ошондой эле 5% 1% Кыргызстандын эле жарандары, бирок керектүү адистер менен камсыздалып келет да. Макмал Голд Компани ишканасы 2018 жылдан бери иштеп, кошумча жумуш орундарын түзүүнү приоритеттүү маселе катары коюп келет. Андыктан Кыргыз Алтын ишканасы менен биргеликте этти кайра иштете турган комплекстин пайдубалын түптөдү. Аталган комплекстин курулуш иштерине 30 жакын жергиликтүү жумушчу тартылган. Ишкана салынып бүтсө дагы 50 киши иш менен камсыз болот. Заманбап жабдылган мекеме мал сойгондон тарта колбаса чыгарууга чейин камтыган ар тармактуу комплекс болот. Касапкананын курулушу август айында бүткөрүлүшү пландалып жатыптыр. Уйдун цех дегенде болот, ал жерде кичи мясо комбинаттап койсок болот, ал жерде кийин колбаса чыгарылат экен, ушул жерде холодильникке тургузуп, анан бөлүнүп упаковка болуп сырчакада сатылат экен, жакшы пландар бар экен негизи, анан ушул жерде жергиликтүү кишилер иштеп калат да, бери жагы бир 40-50 кишидей иштеп калгандай да. Эми бул бизде Тогуз Торо району Кыргызстанда эң алыскы райондордун бири. Бул ар челектерди жандандыруу, бал иштетүү боюнча негизги максатыбыз ушу Тогуз алыскы районунда жашаган жакыр жашаган колунда жок кыйналып аткандардын иш менен камсыз кылуу. Мындан сырткары Макмал Голд Компани Тогуз Торо районундагы колдоого муктаж болуп турган аялуу катмардагы үй бүлөлөргө жана жеке бизнес баштасам деп белсенгендерге аарылар менен кошо бал челектерди да тапшырды. Мындай мүмкүнчүлүккө ээ болгон тургундар атайын келишимге кол коюп сертификаттарга ээ болушту. Тиешелүү документтер алардын балчылык өнөрдү өздөштүрүү жаатында билим алганын тастыктайт. Рай администрация үч тараптуу келишимдин негизинде 3000 бал челек жасап берүү болчу. Азыркы күндө 1000 ары челекти жасап таратып, бүгүн бир жума мурун 500 ары ичин полный камсыздандырып бердик эле. Эки күндөн бери калган 500 экинчи транштагы 500'ün жайылтып таратып бүгүн бир айыл өкмөтү калды. Кара суу айыл өкмөтү эртеңки күнү Кудай буюрса ошол Кара суу айыл өкмөтүнө таратып бүтүп
аягына чыгабыз. Бул иш аракеттерден сырткары Макмал Gold Company ишканасы бүгүнкү күндө дүнкерешесинин 2% жергиликтүү инфраструктураны жакшыртууга которот. Кирешесинин дагы 2% райондук фондко жардам катары которулуп турат экен. Бул жаатта буга чейин 32 миллион сомдон ашык акча берилген.